Амансыңбы, жер эне, амансыңбы, досторум, амансызбы, эжеке? Азаматсыңар, балдар, биз сабагыбызды баштаардан Канча жашта? 3-4 жашта. Сабагыбызды баштаардан мурун алтын эрежени кабыл алып алалычы. Ташбакадай кыңырабайбыз, арыдай ызылдабайбыз, улактай секирбейбиз, короздай кыйкырбайбыз, э. Балдар, эми биз өткөн сабакты кайталап алалы. Биз өткөн сабакта кайсы мезгил жөнүндө өттүк эле? Азыр бизде кайсы мезгил? Кыш. Жаз мезгили дегенбиз, э. Азамат, жаз мезгили. Жаз мезгилинде кандай кубулуштар болот экен, азыр көрөбүз, э. Балдар, мына карасаңар, бул жакты. Жаз келгенде карлар, тоңгон суулар, муздар эрийт экен, э. Балдар, көрдүңөрбү? Мына бактардагы карлар дагы эрип кетти. Мына чыгып койчу, келгин куштар учуп келишет экен. Эми, балдар, чыгып сабагыбызды баштайбыз. Балдар, уктабай, уктабай, чокойго чакан чыгып алчы. Эмне болуп атасыңар? Тургула, э. Эмне болуп атасыңар? Эмне сайрап атат токойдо? Эмне сайрап атат токойдо? Чымчык сайрады, э. Укпай калдыңар, чымчык. Ал кайсы чымчык экен, балдар, билесиңерби? Билген жоксуңар, э. Анда биз, балдар, токойдо кайсыл чымчык сайрап атканын чогуу көрөлүчү, э. Бул кайсы чымчык экен, балдар? Ия, бул чымчыктын атын билесиңерби? Ия, эмне, атын айткылачы. Чымчыктын аты эмне? Бул чымчыктын аты тоту куш, э. Тоту куш, көрдүңөрбү, э? Бул чымчык аты тоту куш. Балдар, тоту куш деген жылуу өлкөлөрдүн токоюнда жашайт. Токойдо гана жашабастан, чымчыкты мындай капаска салып, үйгө баксак болот экен, э. Көрдүңөрбү, балдар? Тоту куштар деген ар кандай дандарды, мөмө жемиштердин дандары менен тамактанышат экен. Анан дагы, балдар, эң кызыгы, биз жеп аткан нанды дагы сууга салып, жумшартып берсек да болот экен, э. Балдар, могу тоту куштун жанында эмне тагылып турат? Ия, күзгү. Азаматсың, күзгү. Эмнеге тагып койдук? Анткени тоту куштар деген күзгүнү жакшы көрөт экен. Күзгүнү карап алып бийлешет экен, э. Көрдүңөрбү? Эми карасаңар, тоту куш кандай экен? Өңү айткылачы, өңү кандай экен тоту куштун өңү? Ия, кандай экен? Кызыл. Дагы кооз экен, э, кооз экен. Манжаларын санагылачы, манжаларын, манжаларын санагылачы, манжаларын. Тегеректеп карап, манжаларын санай калачы. Канча манжасы бар экен? Бир, эки, үч, төрт. Азамат, э, төрт манжасы бар экен. Балдар, келгиле, эми тоту кушка тамак берип алалыбы? Курсак ачып кетиптир, э. Келгиле, биз азыр тоту кушка тамак беребиз. Келе койгула, келгиле, келгиле, баарыңар келгиле. Мен азыр тоту куштун тамак салган идишин алып чыгайын. Отурбай эле сала бергиле. Келе кой, сала койгула баарыбыз, э. Туруп алып эле сала берсек болот экен, э. Келгиле, келе, пат паттан сала калабыз. Келгиле, сала калабыз, келе койгула, пат паттан сала калалы, э.